Арбаңыздар, угармандар жана көрөрмандар, Асылжан телекөрсөтүүсү уктуруусу сиздердин назарыңыздарда. Аскерте кетсек, Асылжан теледобору, радио долбоору, Айгене маданий изилдөө борборунун жана жамааттык медианын демилгеси менен башталып отурат. Бүгүн биз эмоционалдык интеллект жана психологиялык зомбулук жөнүндө сөз кылалы деп турабыз. Бул багытта маектешүү үчүн студиябызга конок чакырганбыз. Студиябыздын коногу Нурзада Маемирова, психолог. Куш кетипсиз, Нурзада. Эми жогоруда сөз кылгандай эле ошол эмоционалдык интеллект жана психологиялык зомбулук деп атабыз темабызды. Анан баягы жалпы угармандарга, көрөрмандарга түшүндүрүп берсеңиз, психологиялык интеллект деген өзү эмне? Негизи эле IQ деп коет, эмоционалдык интеллект. Биз IQ деп көп эле окуучуларга, мектеп окуучулары же студенттерди изилдеп, анан ошондой тест жүргүзүп атпайбы? IQ, то есть акылдын интеллеги. Ошондой эле сыяктуу эмоционалдык интеллект деген да бар. Бул термин уже көптөн бери колдонуп келатат, анан бирок бизде көп жайылган эмес, анан көп адамдар ошо эмоционалдык интеллект жактан төмөн, билими төмөн болгондуктан өзүнүн эмне сезип жатат, кандай эмоциясы бар, ошону даана ачык аныкталбай көп адамдын депрессияга түшүп кеткендиги, стресстен чыга албагандыгы ушул себептен көп себеби ушундан болуп атат. Эмоционалдык интеллект дегенде бул кандай? Биз өзүбүздүн эмоцияларыбызды так аныктай билүү жана ошол башка адамдарды да сезе билүү, ошо кандай эмоцияда болуп атат, аны ошол адамдын ошол учурда абалын жакшыртуу, то есть ошол эмоциядан эгерде терс эмоциялар болсо, терс эмоциялар чыга билүү жолдорун билүү да. Вот ошондон адамдар кичине өзүнүн жашоосун да жакшыртып, башка адамдар менен мамиле түзүүгө да бул абдан чоң жардам болмок. Эмоционалдык интеллектке адам өзүн кантип тарбияласа болот? Эми бул деле билим да, бул дагы билүү керек. Көп нерсе биздин адамдын түшүнбөгөндүктөн келип чыгат. Мен айтам дайыма эле, биз биринчиден өзүбүздү сезбейбиз, сезимдерибизди кандай өзүбүздүн балдарыбызды эле мына тарбиялап атканда ошо балдардын да сезимине көп көңүл бурбайбыз. Биз көбүнчө тартыбына көңүл бурабыз, анан мындай жакшы адам болсун деп деген аракетибиз бар, бирок ошондой эле адам ошо баланын эмоциялык жанагы эмоциясына, сезимдерине көңүл бурбай калып атабыз да, эмне сезип атат, эмне үчүн ал бүгүн ачууланып атат, эмне үчүн мындай баягы дооланып атат, каприз деп коебуз го, эмне себептен болуп атат, биз ошого көңүл бурбайбыз, ошол нерседен чыкканды үйрөтпөйбүз да. Ошондуктан бул жагыбыз кичине кем турат. Негизи эле ошо биринчи сезе билүү, сезимди айырмалап билүү, бул уже түшүнүк керек да. Мен эмне себептен мындай сезимге түшүп калдым, допустим ачуулук болуп атат да, эмне үчүн мен агрессивдүү болуп кеттим, эмне үчүн мага эчтеке жакпай жатат, же болбосо эмне үчүн менин көңүлүм чөгүп турат, эмне себептен деген биз такыр суроо бербейбиз. Ушу жашоо жашай беребиз, өзүбүздү жаман сезсек жүрө беребиз деген сыяктуучу. А бирок ошого анализдеп өзүңдү сезип турсаң, демек биринчи сезимди сезе билүү, экинчиден ошо түшүнүк эмнеден келип чыгып атат, эмне себептен, кантип, анан үчүнчү болсо билим, эми кантип ошол эмоциямды жөнгө салсам болот деген сыяктуу үчүнчү ошо билим керек да. Мен ошон үчүн дайыма эле айтам, ошо адамга негизги сезимди аныктай билүү, түшүнө билүү эмне себептен, үчүнчү ошо билим керек, кантип ошондон чыгып кетем. А кантип деген жолун тапсаң, демек адамдын стресса устойчивость деп коет, стресске болгон туруктуулугу көбөйө баштайт. Демек кийинки учурда ал эмоциядан батыраак чыгат. Биринчи жолу кабылды, анан чыга албай кыйналды, бирок чыгуу жолдорун изилдеп тапты. А кийинкиде ошондой туруктуулук пайда болду дагы, кийинки ошондой бир абал пайда болуп калса, ошондой шарт түзүлүп калса, ошондой эмоция алдыра баштаса, кийин жолу бар да, бир жолу өтүп өткөн жолдон оңоюраак табасың дегендей сыяктуу адам ошол абалдан чыгып кеткенине абдан чоң жардам болот. Менде мындай кызыктуу бир суроо жаралып атат да, кичинекей баланы элестете турган болсок, ошол эми негизи эле бала жарык дүйнөгө келгенден баштап жанагы бир тестер болуп калган киби жашында деп коелук да, 3-4-5 жаштарында эле өзүн өзү мисалы ачууланды, бир нерсеге капа болду, же ыйлады, кыйкырды, анан кайра өзүн өзү сооруп алат да, туурабы? Бара бара ошол нерсе эмне үчүн жоголуп кетет дейм да. Өзүн өзү сооротууга да биз өзүбүз чоң кишилер үйрөтүш керек да.
Баланы үйрөтүш керек. Бала өз билбейт да кантип сурооч керек өзүн. Ал ыйлай берет, ал адам чоң адамдарда жардам күтөт. Ошол жардам убагында келдиби, келген жокпу? Биринчиден айтып атабыз, бул кайсы жактан жаралат деп. Негизи эле бул түйүлдүктөн жаралгандан баштап эле нейро жана нейрондор түзүлө баштайт экен. Демек биздин ошол эле нерв системасы биринчи түзүлөт экен адамдачы, жана кичинекей түйүлдүктө эле. Ошондон баштап ошо ичте жаткан, жатында жаткан бала уже сезе баштайт. Ошондо сезимдер баштайт, сырттагы эмоцияларды, дененин эмоциясын сезе баштайт, кандай эмоцияда жүрүп атат. Ошондо эле коркунучтар пайда боло баштайт, ошондо эле таанычтар пайда болуп калышы мүмкүн. Эгерде боюнда бар аял жанагындай аборт жолуна барам, боюман алдырып салам деген учурларда кейип атканын, же капаланып атканын, же кереги жок бул бала кайдан жаралып калды деген сыяктуу учурлар болуп калса, бала сезет. Анын баары тең уже баягы бессознательный деп коет, көмүскө биздин аң сезимибизде анын баары программа болуп жазыла берет. Акырындап жазыла берет, анан кийин баягы чоңойгондо каяктан, эмне үчүн мен мындай тарынчакмын деген сөз болуп калышы мүмкүн, эмне үчүн мен мындай коркокмун деген болушу мүмкүн. Ошол эле кичинекей түйүлдүктөн башталып эле төрөлгөнгө чейин бир жашка чыкканча баланын ошо программасына эмоция менен программалар жазыла берет. Бул жакшы, бул жаман, бул жылуу, ысык, суук деген сөздөр бар да, ошондой сыяктуу балада дагы коркунуч барбы же жокпу, то есть өмүрүнө болгон коркунуч туудуруп атабы же жокпу деген сыяктуу балада программалар жазыла берет. Биз аны көп билбей жүрө беребиз, бирок ички дагы көмүскөдөгү сезимдер, баягы көмүскөдөгү баягы подсознание деп коебуз го, ошондо жазылган нерсе, программа бар, бизде иштеп жүрө берет, чыга берет сыртыбызгачы. А биз аны каяктан келди, эмнеден, эмне үчүн мен мындай таарынчакмын деген сөздөр жаралат да. Баары эле жакшы, вроде бүй бүлөм деле жакшы, кудайга шүгүр, а бирок эмне үчүн келди? Бирок ошо көйгөй тетиги ичте жаткан учурда болушу да мүмкүн. Андан тышкары тарбия, андан кийин уже баланы кантип чоң кишилер баягы төрөлгөн тосуп алды, андан кийин ошо баланы кантип тарбиялады, кандай үй бүлөдө, кандай шартта, кандай эмоционалдык фон деп коебузчу, жана эмоция, ата эненин эмоция, бир бирине болгон мамилеси, же кыйкырык менен болуп атабы, же ызы чуу көп болуп атабы, же болбосо тынч үй бүлөдө төрөлүп ошол жакта жашап атабы, бунун баары тең адамдын психологиясына таасир бере берет. Анан ошол эмоциялар программа катары жазыла берет, кийин адамдын чоңойгон жашоосунда ал нерсе чыгып турат. Бирок ошол менен адам ошо чыгуу жолдорун үйрөтө алган болсок, ошол эле апаң менен атаңды карап сөзсөз да, алар кантип өзүнүн ачуулугун карап туруп кантип жойду, ачууланганда кантип өзүн кармады, кантип сабырдуулукту көрсөттү, же болбосо кандай чечим кабыл алып атат, кандай жоопкерчиликтүү бар деген сыяктуу, ошо биз карап туруп өсүп атпайбызбы? Тегерек айлана тегерен адамдар ушундай сыяктуу, биз өзүбүз эле билбей эле, бирок көп нерсени балдарыбызга үйрөтүп атабыз да. Эгерде мен эмоционалдык жактан жакыр болсом, эмоцияга алдырып берсем, кыйкырык ызы чууга алдырып, дайыма эле кичинекей нерседен чоң нерсени чыгарып эле кыйкырып аткан болсом, балабыз да ушундай өсөт да. Бала да ошондой жолдор, бул жашоодо только ошо кыйкырыш керек экен, только ушинтип өзүңдүн баягы самозащита деп коет, өзүңдү коргонуу сезимдер көп болот дагы, анан коркону да ошо көбүнчө өзүңдүн территорияңда сакташ үчүн баягы үйрөнөк ит, үйрө турган, каба турган ит сыяктуу болуп калабыз да. Анан ошондой эле элдерге мындайга кирпич эченде эле тикенебизди көрсөттүүнөн башка мындай ичте сезимдерди чыгара албай калабыз да. Демек ошон үчүн эмоционалдык интеллектти билиш үчүн баарыбызга керектүү нерсе ата эне болгондон баштап, жок ага чейин билишибиз керек. Өзүңдү тааный баштасаң, ошо башка адамдардын эмоциясын тааный баштайсың. Эмне үчүн бул адам азыр ачууланып турат? Ошол эле мына жумушка кирсең, эмне үчүн сенин башчың, башкармаң, допустим да, начальнигиң ачууланып келди бүгүн, бүгүн кечээ эле шнака жүргөн, бүгүн келип баарын кыйкырып ызы чуу салып атат. Сен анын эмоциясын билгенден кийин сен таарынбайсың ал кишиге, бул ушу эмоцияга алдырып аткан турбайбы, бунун проблемасы бар турбайбы деп сезе билесиң. А көп адамдар эмне үчүн начальник кыйкырса, өздөрү ичинде козголуп, жанагы көмүскөдөгү аң сезимде жаткан нерселердин баары козголуп чыгат, ошол эле коркунуч чыгат, страх, ошол эле жанагы самозащитный механизмдер чыга баштайт, коргонуу, ошол эле жанагындай нападение деп коет, кайра биз атырылып жооп берүү. Демек ошол механизмдердин баары иштеп чыгат да, анан биз таарыныч, потому что бизди бирөө таарынтып жүргөн да, мурда. Демек ошо сразу таарынып, эмне үчүн мага кыйкырат деген сыяктуу, биз ошол адамдын эмоционалдык абалын көрбөй атабыз дагы, сезбей атабыз да. Биз уже өзүнчө тыянактар чыгарабыз, бул адам жаман экен, бул адам ушундай экен деген сыяктуу түшүнбөй калдык. А эгерде биз ошо эмоционалдык интеллектибиз жогору болсо, биз адамдын эмне үчүн мындай болуп атканын, же болбосо ушул эле чарчап келген күйөөңдүн абалын көрүп турасың, сырттан келди, анын абалына карата кичине эс алып алсын, же болбосо
ачууланып турганын көрүп турсаң, сезип билесиң. А мага ачууланган жок. Көбүнчө эле биз ачууланган адам көрсөк, мага ачуулангандай сезинет. Өзүбүздү көбүнчө кабыл алабыз да. Демек ошо эмоционалдык интеллект да ошого жардам берет да. Бирөөнү таанып билүү, бирөө менен мамиле түзө билүү, ошондой эле үйдөгү, үй бүлөдөгү абалды, то есть жагдайды, эмоционалдык, психологиялык жагдайды түзө билүү. Ошого абдан керек. Негизи баягы терс эмоциялар чыгып туруш керек деген сөз бар го, аны чыгара билиш керек депчи. Ошол туура терс эмоцияларды туура чыгаруу кандай болот? Бул өзүн өзү жөнгө салуу методдор көп. Аны үйрөнө билиш керек. Ар бир адам өзүнө, өзүстүн эмоционалдык абалды оңдоп турушуз керек. Биринчиден эмоциялар бул жерде жакшы же жаман эмес, бул баардыгыбызда боло турган эмоциялар, баары сезебиз бул сезимдерди. Анан тубаса берилген 4 эмоция бар. Негизги 4 эмоция бар, бул психологтор аныктап жүрөт. Аутентичный деп коет, бул төрөлгөндөн баштап эле адамга кудайдан берилген эмоциялар. Бул кайсы эмоциялар деп айтсак, кичинекей эле төрөлгөн ымыркайдан көрсөк болот. Ошол эле кубануу, ошол эле коркуп кетүү, бир катура күн чыкса селтетип коркуп баштады. Ошол эле ачуулануу, курсак ачканда кандай ыйлайт бала? Эмчектер деп катуу-катуу кыйкырып ыйлайт, даже ыйлаганды эне билип туруп баланын сезет, буну курсагы ачыптыр, требует, жана баягыдай эмчектер деген сыяктуу катуу ыйлайт. Анан корккондо башкача ыйлайт. Чочуп кеткенде коркуу сезими бар деп айттык. Анан дагы капаланган, бул кайгыруу сезим да бар. Бул тубаса берилген сезимдер да. Капаланганда баланын кайсы учурда капаланат? Ичи ооруп атканда, бир жери ооруп атканда, ошондой жаны ооруганда башкача кейип билет. Ошон үчүн бул баламдын ичи ооруп атканын турбайбы деп сезебиз энелер. Демек ошол 4 сезим тубаса берилген. Бул 4 сезимди жаман деп айтууга болбойт. Бул керектүү сезимдер да. Адам баласына керектүү сезимдер. Бул эле ушул эле сезимдер жаныбарларда да бар. Ошол эле күчүктү карасаң анда да коркконун көрүп турабыз, куйругун кымтып тикчийип калат кулактары. Кубанычын көрөбүз, эме сүйүнүп турган куйругунан көрөбүз. Ошол эле учурда жанагы айткандай кейгенин көрөбүз. Кейгенин көрөбүз, кейип калат. Ошол эле учурда айбаттанган учурда агрессиясын көрүп атпайбызбы? Ачуулугун көрүп атабыз. Ал ушул нерсе 4 сезим. 4 чувство деп коет, жана эмоция. Бизге керектүү экен, бул жашоого керектүү үчүн берилген. Буну жаман жакшы деп айткан болбойт. Бир гана бул тең салмактуулукта болуп туруш керек. Өстүрүп алсаң дагы жаман, и чөктүрүп жана басып жок кылып койсоң да, подавление деп коет, жок кылып койсоң дагы бул да жаман да. Ошол эле эми ар бирине токтолуп кетсек, ачуулук эмне үчүн керек бул жашоодо? Эмне үчүн керек деп ойлойсуз? Эмне үчүн керек? Ачуулу керек экен, ошончо берир да. Ичиңде сактап калбай чыгарып жибериш үчүн го, э? Жок, жашоого эмне үчүн керек? Жашоого эмне үчүн керек? Кызык. Сиз жооп бериңиз жана. Оюңузду билейин дедим эле да. Негизи биз кайсы учурда жанагы ит ачууланып атат? Менин территорияма кирбей, мен айгам, то есть коргонуу үчүн керек экен да. А коркуу эмне үчүн керек? Коркобо, өзүн сактоо үчүн, өзүң сактоо үчүн. Демек кулап кетпеш үчүн сен коргоно баштадың. Дедиди токту, кой абайлагыла, деди жакта оңдоп койгула деген сыяктуу, отко күйүп кетпе, сууга чөгүп кетпе деген сыяктуу сактануу. Эми капалануу эмне үчүн? Вроде бы тоже терс эмоцияларга кирет, э? Жаман сезебиз өзүбүздү капаланганда. Эмнеге керек ал? Албы. Билбейм. Дайыма жакшы боло берсе эгер де адам жаман менен жакшынын баркын ошондой сыяктуу, жаман менен жакшы, анан ошондой эле бизде жоготуу болот бул жашоодо. Эч ким дайыма жашабайт. Ошондой эле кетүү, жоготуу, баягы жакындарыбызды жоготобуз деген сыяктуу, ошо кайгы капа керек. Бирок ошол этаптан өтүп кетиш үчүн биз кайгыны сезебиз дагы, кайра жашоону улантып кетишибиз керек да. Бул баягындай өтүүчү переходный момент деп коет. Ошондой сыяктуу и жаман жакшыны сезе билүү. Биз сүйүнүчтөрдү сезбей калат элек эгерде ошол кайгы сезим жок болсо. Адамды ойлондуруп турган, философиялык ой жүгүртө турган, бул жашоого эмне үчүн келдим деген сыяктуу дагы ошо кайгырганда кирет.
Демек өзүн өзү тааныга эң биринчи негизи дагы бул себеп, ошол сезимди өтүшүбүз керек да. Ошол сезимдерди өткөндөн кийин жана анда кандай деген ырлар жазылып атат. Сүйүү жөнүндө сүйүүн жоготкондо ошо баркын сезип, деген сыяктуу бул дагы керектүү экен. Ошон үчүн бизге Кудайдан берилген. Анан сүйүнүч, кубаныч. Бул дагы керек. Бул эми суроо жок, керек. Ооба, бактылуулук үчүн ресурс деп коет. Буга бизге абдан мындай жакшы эмоцияларыбызды алып жашоого керектүү эмоция, бирок аны дагы өстүрүп, же болбосо аны да чөктүрүп алсак болбойт деген да. Эгерде ал жок болуп кетсе, таптакыр адам кубанычты сезбей калат. Жашоонун рахатын деле сезбей калат. Депрессияга, терең депрессияга түшкөн учурда биз ошо кубанычты жок кылып алганбыз. Кээде көп ооруп, бирок кандайдыр оорулардын кесепетинен да болушу мүмкүн. Ал гормональный фондорубуз бар да, адамдын өзүнүн денесинде физикалык гормондордун да туура эмес иштебей, жанагындай серотонин, анан дофамин деген жакшы бир керектүү гормондорубуз жоголуп кетсе, ошол учурда дагы биз жанагы сүйүнүчтү, кубанычты сезбей калабыз. Бардыгы эле жакшы болуп атат, бирок мен эмне үчүн кубанбай атам деген суроолор болуп калат. Кээ бир адамдар ушинтет, баары күлүп атат, баары жөн, мага эчтеке жакпай калды деген да суроолор болуп атат. Как раз ошол терең депрессияда жүргөн адамдар. Анан өстүрүп алса дагы жаман. Ал эмне деп коет? Ошо кубанычтын эң туу чокусу эйфория деген абал. Балкууга кирип кетет. Балкуу ал жака киргенден кийин адам кайра кайткысы келбей калат. А бул реалдуулукка түшпөй калат да. Реалдуулукта жакшысы да бар, жаманы бар, кайгысы да бар, сүйүнүчү да бар да. А бул жака түшпөй калат. Көбүнчө ошол жанагы наркозависимость деп коет го. Наркотик болобу, же болсо алкоголдук ичимдикпи, же болсо эле тамекиби, же ошол нерселер как раз ошол балкууга жеткизген учурда. Анан биз көбүнчө ошол абалга ынтызар болуп, ынтызар болуп калабыз, ошого зависимиз пайда болуп калат да. Биз көбүнчө ошого келип калабыз. А биз ойлойбуз, баягы наркотик заттар да, ошолор бизге ошол состояниега, ошол абалга жеткизип атат. Бирок биз ошол эмоция үчүн көз каранды кайра көз каранды болуп, анан кайра ошону кайра толтурганга аракет кыла беребиз да. Ошон үчүн туура эмес жана бүт эле эмоцияларды карасаңар, ачуулануу да, өстүрсөң жаман, агрессивный болуп кетесиң, элди менен катыша албай каласың. Жок болуп калса да жаман, анда жанагы жумшагыңды билип алдым, жеркеңе минип алдым деген сөз бар кыргызчачы. Адам жумшагын адам жейт дегенде, адам жейт, ошо колдоно баштайт сени. Ошол эле коркунуч сезимин өстүрүп алсаң жаман, фобиялар пайда болот. Ар кандай фобиялар, түрлөрү көп. Анан эгерде жок болуп кетсе, бул да жаман, анткени өзүңдү коргой албай каласың. Бул эмоциялар бизге абдан керек жана ошон үчүн кээ бир адамдар, бардыгына жетишкен адамдар дагы ошол адреналин жетпейт, ошол кызыксыз болуп калат, анан коркунучтун кырына барганга, жанагы спорттун түрлөрү өлүмгө тобокелчи болуп калат да. Демек ошол сезимдерди дагы бардыгы норма тең салмактуу кармап турушубуз керек экен. А мындан тышкары башка да эмоциялар бар. Эгерде ушул эмоциялар туура эмес жагына кетсе, башка сезимдер пайда болот. Аны биз баягы транзактный анализдин направлениясы бар, багыты ошол боюнча айтылат. Рэкетные чувства деп коет. Рэкетные деп коет, бизди кыйнай турган эмоциялар келе баштайт. Ал баягы эле биздин жек көрүү сезимдерибиз, агрессиядан кийин таарыныч өстүү, таарыныч, жек көрүү, кыжырдануу, анан ошондой эле адамды өзүнүн ичине жей турган ичитардык, сараңдык деген сыяктуу бизде ошол сезимдер ошол туура эмес жагынан, жана төрт сезим туура эмес жагынан кеткендиктен пайда болгон, өрчүп турган, бизди кыйнай турган эмоциялар пайда болот да. Эми мындай кызыктуу суроодо ошол үй бүлөлүк зомбулукка биз негизи эфир ошого багытталганын билесиз да, анан үй бүлөлүк зомбулуктун келип чыгышынын бир себеби катары ошол эмоционалдык интеллекттин жоктугун берсек. Ооба, ошол зордулукка ким барып атат деген суроо болуш керек. Зордулукка барган адамдын эмоционалдык абалы как раз ошо эмоционалдык интеллект жок, түшүнүк жок, эмне үчүн эмоциялык ошол агрессивдүүлүгүн эмне үчүн өстүрүп алды, ошонун туу чокусуна жетип калды да. Демек бул агрессивдүү адамдардын арткы жагында эмне жатат? Анын коркунучу да жатат, башка нерселер да жатат да, башка эмоциялар жатат. Демек ошону өстүргөнүн ал деген энергия, бул дагы негизи эле психика деген бул энергия сыяктуу да. Бир жака чыгарыш керек да. Анан ошол чыгара албай өзүнүн ичиндеги бул ошол адамдар өзү психологиялык жактан жабыркаланган адам. Биринчи зордулукка барган адам эле өзү кичинекей чагынанбы, балалык чагынанбы бул эмоционалдык психологиялык жактан жабыркаланган адам. Анын ичинде мындай оор жүк, анан жанагындай боль деп коет, оору бар.
бул орусу өрчүп атат. Анын айыктырган жок. Эч ким биз жан дүйнөнүн орусун айыктырбайбыз, көп көңүл бурбай жүрө беребиз. Ошол эле стресс алдык, ошол эле депрессия чөтүп атабыз, бирок ошол жан дүйнөбүздү айыктырбай атпайбызбы? Биздин денебизди айыктыргандай эле ушу жан дүйнөнүн дагы тазалыгын, ошонун ден соолугун сакташыбыз керек да. Психикалык ден соолуктучу. А бир көңүл бурбайбыз. А ошо психикалык жактан жабыркаланган адам анан зомбулукка барат. Башка бирөөгө ошол эле кол салып, ошол эле оор жана оорун алып келип атпайбы? Зордулук көрсөтүп атпайбы? Кандай адам барат? Только ошол өзүнүн ичиндеги адам эмне менен бөлүшөт? Өзүнүн ичинде эмне бар болсо? То есть эмне мээрим болсо, мээрим болсо, мээрим бере алат. Мээрими ачылбаган болсо анан эмне берет? Агрессиясын көбөйтө алган болсо ошо агрессия чыгат ал адамданчы. Ошон үчүн ошол зордулуктун негизги эле адамдар өздөрү жабыркаланган, ал психологиялык жактан жардам керек ал адамдарга. Биз анын психологиясын түшүнбөйбүз, бир эле жаман жакшы деп биз көбүнчө эки жака бөлүп берет эмеспизби? Ошон үчүн ал адамдар көргөндө эле бул жаман адам, бул ушундай адам дейсе, бирок анын жан дүйнөсү кандай гана жабыркаланган, кандай да гана азаптарды көргөн, ошол жагына көп көңүл бурбай атабыз да. Эгерде ошол адамдарга убагында жардам берилген болсо, бул зордулукка барбайт эле. Барбайт болчу. Бул дагы ошол ар бирибиз жан дүйнөбүз менен биз баарыбыз эле жакшы адамдарбыз да. Негизи эле төрөлгөндөн эле баарыбыз жакшынакайбыз. Бирок ичибиздеги ошо эмоцияларды кайсы жагына кетип калдык, кайсынысын өстүрүп алдык деген сыяктуу ошол нерселерден көп көйгөйлөр ошондон башталат. Эми зомбулукка кабылган адамдын дагы психологиясында кандай бир өзгөчөлүктөр болушу мүмкүн? Зордулукка кабылган адамдардын психологиясы дагы бар. Андагы ошо эмне жан дүйнөсүндө бир бүлүк түшкөн кичинекей кезинен эле мындай деген психологиялык изилдөөлөр жүргүзүлгөндө түрмөдө отурган адам адамдар бар да, бирөө зомбулук менен отурган түрмөгө түшкөн, бирөө болсо жанагындай оорулук менен түшкөн, бирөө болсо адам өлтүрүү менен. Ушундай сыяктуу баягы оору анан кийин зордук зомбулукка кылган анан адам өлтүргөн. Ушул үчөөнү алып ошол адамдарга биринчи көп сүрөттөрдү, адамдардын сүрөттөрүн көрсөтүптүр да, анан айтыптыр да, өзүңөрдүн жертваңарды таңдап алгыла депчи. Анан ошолор өздөрү мындай карап туруп эле мен ушул адамдын уурдамакмын, мен ушул адамды зордукка салмакмын, же болбосо мен ушул адамды өлтүрмөкмүн деген сыяктуу баягы адамдар таңдап алган экен да. Анан эми ошол адамдардын сүрөттө түшкөн адамдардын изилдеп көрүшүптүр. Ошондо чындап келсе адамдын жана зордулукка кабылганды таңдап алгандарды карап көрсө, алар деген ошо зордуктан корккон адамдар экен. Ошо кичинекей кезинен эле бир кадимкидей зордукка душар болгон же көргөн же уккан ошондой бир катуу сезимдер, коркуу сезимдер пайда болуп калган адамдар экен. Ою менен деле тартып алышы мүмкүн. Анан ошондой эле жана уурулукта дайыма эле бирдемкем жоготуп алам деп корккон адамдыкын ошо ууру таңдайт экен да ошол адамдычы. Демек ошол тиран деп коебуз, жанагы деспот же болбосо тиран деп коебуз, ошол адамдар зордук көрсөтүп турган адамдар өзүнүн жертвасын таңдап алат экен. Жертва ошого келет экен. То есть демек бизде дагы мына психологияда изилдөөлөр бар, ошо зордулук зомбулукка кабылган адамдардын психологиялык ролдору бар. Именно жертва ролуна түшүп калды да. Же мени уурдап кетти, мен жертвамын, же болбосо мени эрде зордукта, кудай сактасын, зордукта алсаң сен опять жертвасың, сен өлтүрүп кетсең сен деле ошо жертва болуп калып атпайсыңбы? Туура. Ошол адамдар өздөрүнчө бир кадимкидей күч бар, ошо тартылуу түртүлүү күчтөр бар эмеспи? Ошондой сыяктуу жертваны дагы тирандар таңдап алат экен. Жертва да ошо тиранды таңдап алат. Эмне үчүн ошол адамдарга күйөөгө тийип калды? Ошо. Эмне себептен деген сөздөр бар да. Демек адамдар ошону өзү менен изилдеп, өзү тапмайынча бул жертва ролдон чыгыш керек да. Негизи мындай треугольник Карпмана деп коет, үч бурчтук бар. Ошону үч бурчтук бирок ылдый карап турат. Тике өйдөгү көбүнчө эч бурчтукту көрөбүз, бирок аныкы ылдый карап турат, эң ылдый жагында ошо жертва турат. Ошол ролдордо анан ошо үч бурчтуктун жанагы чыга албай кыйналып ушул ролдордон чыга албайт. Баягы жертва болуп жүргөн адам кээде тиран болуп калышы мүмкүн. Жана айтып атпайбызбы, жана зордук көрсөткөн адам өзү жертва, бир кайсы бир учурда жабыркаланып калган. Ошол эле учурда кээ бир адамдар спасатель болуп калат, куткаруучу болот. Ошондой роль аткарып калат, дайыма ал да зордук көргөн убагында анан ошондой адамдарды куткара баштайт да. Мендей болбосун деп. Мендей болбосун деп. Бул эки жактан, бул ушул треугольниктен ошол эле адамдар чыга албай эле ушул ролдорду аткара берет да. Мына кайнененин ролун карасаңар, өзү келин болгон келген кезде зордук көргөн, психологиялык жактан көргөн зордукту эми обязательно кайненеси ургоп токмок калган эмес, бирок сөз менен жеген жерип, ошол сөз менен жеп кемсинтүү деген сыяктуу ушундай сөздөрдү айткандан баштап адам психологиялык жактан жабыркаланган, анан өзү кийин
кайнене болду да. Анын эгерде ошол кайнене эки жактуу да, кээ бирөө спасатель куткаруучу болот. Кой мен келинимди, мен өзүм өттүм эле башыма деген сыяктуу спасатель боло баштайт. Кээ бирөө болсо наоборот тиран боло баштайт. Өзүн ген менин кайным мындан да жаман болчу, мен жакшымын, а сен мындайды көрбөп турсуң деген сыяктуу кайра өзү башка адамдарга зордук көрсөтүп баштайт да. То есть анан ушул нерседен чыга албай эле кыйнала берет. Ушул үч бурчтуктун чыгуу жолдору бар. Бул дагы психологиялык бир метод бар. Негизи ушул адамдар менен зордук көрсөткөн адам менен иштеш керек. Психологиялык жардам көрсөтүп, ошол эле зордукка кабылган, жабыркалануучу адам менен иштеш керек да. Бул дагы адам жан дүйнөсү жабыркаланып калган. Эмне үчүн ушундай зордукка туш болуп калды деген дагы сөз мындай себеби бар да. Мен азыр ойлонуп кеттим, сиз айтып атсаңыз. Демек ар бир адам үй бүлө күткөнгө чейин үй бүлө күтөрдү деп коелу, мисалы ден соолугун текшертет же дагы бир ар кандай тесттерден өтөт го, ошол сыяктуу психологиялык тесттерден дагы өтсө э. Азыр мына психологияда көбүнчө абьюзер деген да бир термин пайда болуп калды. Ошол как раз бул зордук көрсөткөн адам да, ошо үй бүлөсүнө зордук көрсөткөн, ошо же болбосо жанындагы жубайына зордук көрсөткөн адамды айтабыз. Андан башка газлайтинг деген дагы түшүнүк бар. Бул дагы психологиялык зордуктун бир түрү. Эгерде абьюзер болсо даана эле көрүнүп турат да, анан насилие жанагы зордук көрсөтүп атканынчы, ошол эле кемсинтүү, ошол эле сөз менен айтып эле, же болбосо ошондой бир иштерди жасап деген сыяктуучу. А газлайтинг болсо ал абдан тымызын жасаган иштер сени өзүңдү наоборот күнөө сезимге салып коет, сен ушунчалык баалооңду төмөндөтөт, өзүңө ишендигиңди жоготот, анан менден күнөө кетип атканын турбайбы деле адам мындай чөгүп кетет да. Жанындагы адамын ошондой болсо үй бүлөдөт эле карап көрсөң, ата энелер кээде балдарын кемсинте баштайт. Сен колуңан келмек беле, сенден кандай адам чыгат эле, атаң жыргатып сен жыргатасыңбы деген сыяктуу кыргызда деле далай болуп атпайбы. Кээде биздин өзүбүз билбей туруп ушу балдарыбызга да ошондой зордук көрсөтөт. Көп эле адамдар урт окмокко алган зордукту көрүп эле жүрөбүз, балдарын сабаган ата энелердичи. Анан тышкары дагы психологиялык жактан эмне үчүн азыркы көбүнчө балдардан айтат да, эмне үчүн ата энеге таарынбаш керек деген сөздөр бар да. Кээде айтат да, эмне психологдордун баары эле изилдейби эле, анан кийин ушу мындай туура эмес кабыл алуу бар да. Балдар анан ата энесин жакшы көрүш керек, эне деген бул бейиш деген сыяктуу мааниде айта беришет. А бирок ошо энеден кандай деген кемчиликтер кетти, кандай деген энеден психологиялык жактан жабыркаланып калды. Ошол эне ошол такыр эмоционалдык өзүн оңдогон жок, түздөгөн жок, балдарына кандай деген нерселерди көрсөттү. Ошол эле агрессия жактан, ошол эле кемсинтүү жагынан, ошол эле балдарды өстүрүү эмес, наоборот чөктүрүү жагынан кандай деген нерселер көрсөттү да, биз аны билбейбиз да. Анан ошол бала эмне үчүн анан кийин ата энесине таарынып атат, эмне үчүн жек көрүп атат деген сезимдер. Демек ошо ата энесинен зордук көргөн балдарды. А биз аны общий мындай жалпылатып эле анан эне деген эненин бутунда бейиш таманы деп эле эне. Бирок ошо эне болуш үчүн да өзүн тарбиялаш керек да. Кандай сен балага тарбия берип атасың, кандай сен өзүңдүн эмоционалдык абалың кандай, психологиялык жактан сен өзүң туруктуусуңбу, сен өзүңдүн дениң сакпы деги психикалык деген сыяктуу. Да, ден соолук керек, бирок андан тышкары психикалык ден соолук бар да. Ошол жактан сен кандайсың өзүң деген. Аны эч ким суроо бербей эле, күйөөгө тиет деген ушул экен деп күйөөгө тийишет, төрөйт экен деген ушул экен деп төрөйт. Физиологиялык жактан бүт баардык жагды аткарып атабыз, а бирок психологиялык жактан эч нерсе билимибиз жок. Ошондуктан мында азыр көп зордук зомбулуктун пайда болушу ушундан болуп атат. Анан жанагындай жабыркалануучу адамдардын дагы жертвалардын да көптүгү ошондон чыкты да. Сизге келип бергениңизге чоң рахмат. Биздин эфирибиз аягына чыгып калды. Буйруса теманы дагы улантабыз деген ойдобуз. Бар болуңуз. Рахмат. Бар болуңуздар, урматтуу биздин угармандар, көрөрмандар.